Ушундай экен. Мына баштарын алып туруштары эм жакшы экен жаныбар. Так, эми, аке, аттын ары бери жылоолоп көрсөтөбүзбү, кандай кылабыз эми? Бияка бастырып, бою метрде 1,64, 1,65 чыгат. Маалыматын алганы келдим, туугандар. Азыр ээсинен жакшы кылып маалыматын алып, элге салабыз, туугандар. Эгер кимдир бирөө ушундай бир жакшы ат, жеңил, жоон, бойлуу ат издегендер болсо, видеону акырына чейин көрүп, анан жакшы ат издеген тааныштарга видеону бөлүшө кетебиз, туугандар. Жаныбар, мынакей. Анда эмесе, аке, аттын маалыматын баштай берсек. Алтын, бул жазга жаңасы экен. Сүйүн акабыздан эки ат чыгып атат, туугандар. Азыр мунун дагы маалыматын беребиз. Мунусу өзүнүн үйүнөн экен, туугандар. Дыйканчылык, мындай айтканда, кол бала экен. Тулпар деген. Ассаламу алейкум, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары, ат сүйүүчүлөр, саяпкерлер, амансыздарбы? Мынакей, бүгүн Жалал Абад областы, Базар Коргон району, Жоон айылынан ушул сиздер көрүп турган, так, карабоз дейбизби, аке, муну? Темир көк. Темир көктү маалыматын алганы келдим, туугандар. Азыр ээсинен жакшы кылып маалыматын алып, элге салабыз, туугандар. Эгер кимдир бирөө ушундай бир жакшы ат, жеңил, жоон, бойлуу ат издегендер болсо, видеону акырына чейин көрүп, анан жакшы ат издеген тааныштарга видеону бөлүшө кетебиз, туугандар. Жаныбар, мынакей. Анда эмесе, аке, аттын маалыматын баштай берсек. Алтын, бул жазга жаңасы экен. Жазга жаңасы болот. Жазга жаңасы, ушу өспүрүм. Азыр ошондо 3 жаш, жазга 4 жаш болуп атыптыр да, аке. Жазга жаңасы да, уже бир жагын сайып койду. Аке, мен бул атты көрүп, бир эки жасы окшойт деп койдум эле, жашын баягы сурабадым го. Жазга жаңасы да. Анан бою метрде 1,64, 1,65 чыгат. Бир балам өлчөгөн экен да. Охо, өтө эле. Метрде. Уровеньге 1,60тын үстү да. Жашын айттык, боюн айттык. Пакаулакка салса кире берет базылда, бирок алигинде улактарга чабылбады. Чоң улактарга салдын элек, э? Ооба. Жакшы. Жакшы өспүрүм алам дегендер болсун, жакшы. Милдан кудай кааласа, жөнөй турган мал эми келди. Азыр жоон. Ооба, ушундай экен, аке, э? Ооба. Бойлуу дагы экен, мынакей. Бою чоң. Жазга деп ойлойм да мен. Жазга 4 жаш болот экен, э? Укам, атты жакыныраак бастырайын. Атты бир жакындан жакшы кылып, каш кабагын, омуросун тартайлы, жаныбар. Бойлуу. Каш кабак дагы келип калган экен, жаныбар. Кулактары. Буту, колу алтын, ден соолугу таптаза экен. Эч ичиши зор ат. Окей, аттын жеп ичиши, ден соолугу, кыскасы, жакшы экен. Аттын мүчөсү жакшы экен. Бою дагы жакшы экен, жаныбар. Айгыр пайгырда жүрө элек болсо керек, аке, а? Анысын билбейм, точно. Айгырга жүрө элек. Бирок жараса керек дейм, яман таки да. Ушундай экен, мына баштарын алып туруштары эм жакшы экен, жаныбар. Так, эми, аке, аттын ары бери жылоолоп көрсөтөбүзбү, кандай кылабыз эми? Бияка бастырып, мынаяка бир коюп, мынаяка бир коюң. Нары бери узак узак кое берип атты, аке, а? А, жаныбар. Болду. Ат балбан дагы дадил окшойт го, аке, а? Улакчы да буяна таң калып. Атты катты минет экен балбан. Болду, болду. Шамал экен да буягы. Колуңуз жакшы аттын. Ушундай экен, а? А, жаныбар. Тырпырайт го, жаныбар. Болду, болду, болду. Болду, болду, болду. Ух, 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 ух. Бутун да токтойт го, жаныбар. Болду, болду, кага берме. Жылоолору жакшы, өтө жакшы экен, а? Алгандары жылоолорун. Ат жакшы экен, жаныбар. Жеңил экен. Аке, мунун жылоосун көрдүк. Бою дагы 1,64 деп атасыз. Ооба, метрде, метрде да. Мынакей. Эгин жазса, аке, атын ойт, оозун какканда. Ооба. Тарбиясы зор, кудай кааласа. Ушундай экен, а? Улакка деле яман катуу урат, така улак эми көп атка чабылган эмес, така улакка чабып, ушу балам ойнойт. Аке, өзүбүздүн эле кыргыз жылкыданбы же? Кыргыз жылкы да. Менин жерде укаларым бар да, саяпкер. Кыргыз эле жылкы. Ушундай экен, а? Көрүнүшүнөн кыргыз жылкыга окшойт эле. 10 топ яман жүрөт, жаныбар. Бизде 20-30 атта улак болот, ошондо ойнойт да балам. Ооба. Аке, эми мунун баасын айтайлык эми аттын. Баасын, укам, жөндөп эле коем, 220 000 деп. Баасы 220 000 сом, э? Мынакей, аттын баасы 220 000 сом, туугандар. Мен атты дагы бир жакындан жакшы кылып бир сыйра тартып өтөйүн. Анан сиздер атка баа берип, эгер жаккан болсо, анан биз ала албай калган маалыматтар болсо, ээсине чалып соодалашып, кызыктуу маалыматтар болсо, ээсине чалып соодалашып аласыздар, туугандар. Мынакей, чаткы аяктары дагы кенен экен аттын. Атты колдон келишинче тарттык, туугандар. Ака, маалыматын толук эле айттык окшойт, а? Туугандар, ат ушул. Жараса керек да. Ооба, акем, койсо жарайт да. Баягы өткөндө бирөөдөн сурадым да, үйүрү барбы деп ат тартып атып сурасам, бүкө ат айгыр болуп туулап эле үйүрү менен, койсо жарайт деп ушундай дейт, койсо. Бээлерди коерго болот да, үйүн талаада ону чекеде да анан үй. Бээлер ушул жерде көп, эмнеде. Кечке чыңгырып турат жаныбар ошол жерде. Мынакей, буту колу урунган жерлери жок, ден соолугу жакшы, жеп ичиси зор ака, э? Жок. Ат дагы чозулуп, жаныбар сынына чыгып. Жакшы экен чаткы аяктары дагы. Ака, маалыматын толук берген болсок, видеону жыйынтыктай беребизби? Туугандар, Сүйүн акабыздын экинчи аты. Азыр экинчи аттын маалыматын алабыз. Буюрса, Сүйүн акабыздан эки ат чыгып атат, туугандар. Азыр мунун дагы маалыматын беребиз. Мунусу өзүнүн үйүнөн экен, туугандар. Дыйканчылык, мындай айтканда, кол бала экен. Тулпар деген уруктун линиясынан экен, ака. Анда эмесе тулпардын маалыматын баштай берсек, ака. Жаныбар. Муну Жолдош Болбондон алган. Жолдош Болбондон келген. Укам алып берген, укам муну. Укаңызга алып бергенсиз. Тулпар уруктан бул. Тулпардын уругунан деп алганбыз. Ошого укам жакшы, жашы жаңасы бунда. Ушул жерде улактарга, майда чүйдө такалыктарга чалып жиберет, чоң улакка вообще салына элек бул да. Мындай азыр үйрөтүш максатта эле бек аралап салып атсың да майда чүйдө улактарга. Өзү айылда эле улактарга аралап баргандары, эткендери зор экен. Кудай кааласа, быйылдан кийин торпок улакка жарай турган ат да бул. Ушундай экен, а бою канча чыгып калат экен ушунун? 1.60 чыгат. Бою 1.60. 1.60 чыгат. Азыр эми жем жеп семирип кетти да. Семиз азыр, көрдүңбү? Жакшы экен. Биз алганда. Э, мунун ушунун көздөрү калайт экен, ака, ушул аттынчы? Тулпар линиясы жакшы экен мунун. Жолдош деп улакчы Жолдош тааныйт бар, ошо укаман алгам Жолдоштон. Укам алып бериң, ака, ат кылам деп алды эле, азыр эми машина алып кайра сатыкка киргизип атат да. Азууларын сай элекпи, ака? Сайып койду, быйыл уже жаңасы. Азыр эми жаңасы болот дейм жазга. Ошондо жазга 4 жаш болот экен, ака. Ошондо болуп калабы? Жаңасы канча жаш болуп калат? 4 жаш. 4 жаш болуп калат экен. Укам эми секин аттап келип токтот эмичи. Мен азыр атты жакшы кылып видеого тартып, анан дагы бир жылоолорун текшеребиз, ака, мунун дагы. Жеши, ден соолугу зор. Курсагы чоңдугуна караганда бул дагы өсөбү дейм да. Ооба. 1.60 чыгат. Бою 1.60. Өзүнүн колунда өскөн экен, туугандар. Тулпар деген уруктун. Аркалары жакшы да. Ооба. Жакшы. Мынакей. Аттын ушунун характери калайт экен амачы. Өздөрү. Аке, атты көзүнө карап дагы сайыпкерлер тандайт экен. Ошону уккансызбы же? Ошону уккан мен эми, бирок буту колу таза, тебленген жерлери жок экен, а? Ден соолуктары зор экен. Жеген, ичкени зор. Боюн, жашын айттык, аке, а? Бою 1.60ка тартып алат экен. Боюн 1.60ка тартып ала берет. Арака бурчулун, аркаларынан тартып коюшат, аяктарынан зор. Ушундай түз бастыра берчи. Болду, кайта. Ат ушул экен. Нары бери. А, жаныбар мынакей. Ошодон бирок. Экөө тең зор экен, а, жылоолор аттардын. О, мына жаныбар. Улакаям ушундай эми алигинтип чоң улактарга улакка чабылган эмес ака деп берген мага. Алып келип салып көрсөк, ама ыргый экен. Жакшы да. Жакшы экен. Жаныбар. Аке, экөө тең жакшы экен. Эми мына туруштары жаныбар чозулуп. Белки мындан бийигирээк. Бул мунун баасын канча коебуз эми, аке? Баасын 350 кеми бар. Мунун баасы 350 000 сом, а? Ооба, жакшы клиенттер болсо түшүп берем. Болду, маалыматын бердик, аке. Эгер дагы бир кызыктуу маалыматтар болсо, өзүңүзгө чала берет, а? Чала берет. Анан кааласа, бемалал айтып берем баарын, кимден алган, эмне болгон. Жакшы ат. Болду. Арыгып ат кылам деп алды эле, там ошого машина алып алып, кайра сатам ака дегенде. Болду. Кошуп дегенден ошого чыгарып коеюн. Ат жакшы эле экен. Кудай кааласа, бир жигит улакчы кылат да, аке, элге таанылтып, а, кудай кааласа. Билбейм, жолдош чабып жүргөн экен, мунун атасын деди, укасын деди. Уруу күчтүү аттар экен да. Короче, жолдош өзү айтып калды: «Ака, мунун акасын чабып жүрөм». Азыр эле чоң да, сен өзүң. Жакшы экен. Бою чоң да бир. Жоон экен. Аттын бар жогу өзүнө жарашып турат экен да, аке. Алды, аркасы, калласы, көздөрү, өзү характери башкача экен ушунунчу. Дегендер болсо. Чала берет, аке, а? Чала берет. Болду, аке, маалыматын толук бердик, а? Ооба, калган телефондон сураса, айтып берем. Телефон номерлерди айтып коеюнбу? Телефон номерлерди экранга коебуз, аке. Телефон номерди азыр Тик Ток, Инстаграмга айтабыз эмичи.